Суунун башы экен. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары. Талас областы, Манас району, Покровкада участок сатылып атат. Бул жерде сонун жерге жайгашкан экен. Мекен жайы болсо Покровкадагы бул Бала Сарыбага кетип аткан, Бала Сарыбага кеткен жол, бул трасса. Покровкадан чыгаар менен микрорайонго кеткен жол бул, туугандар, билесиздер барыңыздар. Примерно ушу орто ченинде келсеңиздер, бул жерде жол бар. Жолдун бул жак бети. Суунун башында экен как раз участок, сонун жер. Бул жерде үч огород, үч участок, ошондо үчөөнүн экөөсү сатылат. Бул, туугандар, сатыла турган жерди көрсөтүп берейин силерге азыр. Бул негизи кошуп айдап койгон экен баарын бирдей кылыпчы, анан сатарда бөлүп бөлүп берет сиздерге. Бул башы сатылбайт, уже башынан кийинки экөө сатылат. 30 сотиктен 60 сотик сатылат, туугандар. Общий бул жерде 90 сотик экен. Эми ар биринин баасы миллион сомдон дейт. Анан телефон номери экранда, ошого байланышып, баасын келишсеңиздер болот. Мындайынан да сугарсаңыздар болот, ар кандай вариантта сугарсаңыздар болот да. Бул суунун башында, туугандар, өзү да жакшы жерге жайгашкан, жолдун боюнда, мына жолдун боюнда. Тем более бул жакта дагы жол бар экен да, жакшы тегиз жер экен. Беде менен арпа себилип турган экен. Этеги тетиги талды көрүп атасыздар го, ошо талга чейин камыштар билинип турат го, ошо камыштарга чейин. Эки тараптан суу ичет. Эки тараптан ичет э. Ой, деги сонун турбайбы анда э. Каалаган ушул сугарган жагынан жакшы экен да бул жерде. Анда ошону 2 миллион дейт эки огородду. Байланышкыла экранда турган номерге, болбосо ошол өзүңүздөр деле көрүп кетсеңиздер болот. Ошол кайталап коеюн, ошо сатыла турган жер 30 сотиктен экөө 60 сотик. Бирден алсаңыздар да болот, экөөнү тең алып калсаңыздар деле болот, эми өзүңүздөр билесиздер да, алуучулар. Анан дагы жакшы жаңылык бар бул жерде. Өзү да мындай таза суу келет бул жергечи, таза суулар уже келе баштады, өзү да башында да как раз. Анан бул жерде да өзгөчөлүгү, утром рассвет, мына күн чыгып аткан көрүнөт, кечинде закат көрүнөт да. Ана эки сонун эле эки жактан көрүнөт.